Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз калкым! Биз сиздердин сунушуңуздар боюнча, сиздер көптөн бери комментарийде өтө көп суроолорду калтырдыңыздар. Азамат Бишкек Азамат унаа базарындагы, тактап айтканда, Вриом, жаңы аты менен эсептеп айтканда, Вриом унаа базарындагы сиздерге Honda Step Wagon 1, 2, 3, 4, 5 кузовундагы унааларды чекеден базарда чыкканын баарын калтырбай тартканга аракет кылабыз. Сиздер өтө комментарийде көп сурадыңыздар, кайсы унаалар, кайсы стептин кузовундагы унаалар баалары канча болуп атат. Биз менен бирге болуңуздар, биз сиздерге көрсөтүүнү улантабыз. Биринчиден эле ушул жерде турган ак түстөгү, мына өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар, артында кошумча юбкалар менен, комплект юбкалар менен турат. Азыр биз бул унаанын ички салондорун дагы көргөзөбүз. Люк, үстү дагы люк. Эки люгу бар. Алдыңкы орундуктарды жана торпеда панелдерин сиздерге көргөзүп коеюн дагы. Пробеги 215 000 километр жүрүптүр. Оригинал. Чек жанган эмес, жакшы, таза. Мотор кандай, байке? Мотор отличный. Отлично. Жүргөнү мынтип такси болуп жүргөн эмес. Бир да такси болгон эмес. Такси болгон эмес вообще. Такси болгон эмес. Негизи канча сурап атасыз машинаңызга? 7,2 сурап атам. 7,2 сурап атасыз. Канчага бересиз? Ушу жетилерге жакын берип берем да. Берип бересиз. Булар наличка болсо түшүп берет экенсиз да. Наличка болсо, таза машина. Таза машина. Баягындай такси болуп кыйналган эмес. Эч кыйналган эмес. Эки люгу бар. Мына жакында ушу туристтер сезону баштала турган болсо, мынакей ачылат, мынакей. Люктердин ачылып атканын тартып коелар. Люктү дагы мен көргөзүп коеюн. Чынында эле сиздин унааңыз сыртынан эле көрүндү, өтө жакшы, таза сакталгандыгы жана Такси болгон эмес. такси болбогондугу байкалып турат. Мен сиздерге алдыңкы жагынан дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Дөңгөлөктү 195 65 15 размерде турат экен. Бишкек номеринде, 01 бишкекский номерде турат. Алдынан дагы караңыздар, өтө таза. Мына үстүндө люк дагы турат. Бир эмес, эки люгү бар экен. Ушул унаага кызыккандар болсо, номерин азыр жарыялайбыз. Номериңизди жакшылап көргөзүп коюңуз, байке. 0500 28 08 71, 0550 28 08 71ге чалыңыздар дагы. Эгерде сиздер наличка таза боло турган акчаңыздар болсо, көрсөтүңүздөр, түшүп бериши мүмкүн экен. Биз эми ушул эле унаанын жанындагы дагы бир Honda Step Wagon Spada. Бул унаанын мотору 2.4 экен. 2.4, 2004 жылы чыгарылган. Бул унаанын баасы 6300 доллар. 0773 39 52 84. Бунун боло турган баасы канча, экен? Канчага бересиз? 6га беребиз. 6га бересиз. Такси болгон эмес. Таксиде жүргөн. Таксиде бир аз жүргөнбү? Бир аз жүргөн. Кайсы жактан жүргөн көбүнчө? Бишкекте эле жүргөн. Бишкекте эле жүргөн, э? Бишкек, Жалал Абад болгон. Бишкек, Жалал Абад. Түшүнүктүү. Анда биз арты жактарын көрсөтүп, анан ички салондорун дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Honda Step Wagon мына артынан дагы мындай эл багажы бар экен. Автоматически ачылып жабыла турган. Мына ички салондорун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ал эми мен алдыңкы тараптан дагы ички салондорун азыр көрсөтөм. Алыстабай туруңуздар сиздер. Ана, бир иштетпи экен? Ключ менен иштетип болуш керек менимче, азыр жапкан жок. Биз ошондой болсо дагы бул жагынан сиздерге көрсөтөлү. Мына, ички салондору, отуруштары чынында таза, бирок бир аз такси болгон дейт. Ошондой болсо дагы тазалыгыны, чын эле таза экендигин сиздерге дагы бир жолу эскертип коеюн. Эки окшош степ бул жерде турат. Эгерде ушул унааны сиздер кызыккан болсоңуздар, 0773 39 52 84, 0709 39 52 84. Ушул номерге чалып, боло турган баасыны сиздер уктуңуздар. Сиздер акчаңыздарды сунуштап көрүңүздөр, канчага берет. Биз сиздерге кийинки унааны көрсөтөбүз, алыстабай туруңуздар. Эми бул жерде ушул эле Honda Step Wagon Spada үлгүсүндөгү унаанын серебро цветтегисин көрсөтөбүз. 2004 жылы чыгарылган, эки объем экен. 199 пробег, 8-10 расход кылат деп жазыптыр. 0708 98 19 31ге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. 6,5. Окончательно берет экен. Эгерде сиздер наличка алсаңыздар болсо, бир аз түшүп бериши мүмкүн. Биз артынан дагы силерге көрсөтүп коелу. Бул жагынан ачып. Мына ички салондорду бул стептикин дагы көрүп коюңуздар. Мен сиздерге кеңеш берет элем. Чынында ичи таза экен. Алыстабай туруңуздар, биз дагы улантабыз. Кайрадан ушул эле Honda иштеп турган Спада үлгүсүндөгү баклажан цветтегисин көрсөтөбүз. 2003 жылы чыгарылган, 2.4 экен, пробег 234 километр жүрүптүр. Баасы 6800 доллар сурап жатыптыр. 0774 32 92 31 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасыны сурап көрүңүздөр. Ички салонун мен сиздерге бул жактан көрсөтүп коеюн. Боло турган баасы канча болот экен? Акыркы баасы 6600. 6600гө берет экен. Ал түшүп беришиңиз мүмкүнбү? Реальный клиент болсо 6,5га берет экенсиз анда. Биз анда кийинки унааны көрсөтүүнү уланталы, алыстабай туруңуздар. Бул ушул эле биз сиздерге алдыңкы тартып аткан унаалардан, бул Пацпада болуп эсептелинет, кызыл түстө, 2003, 2.4 экен, 5300 доллар сурап жатыптыр. 0744 номери бирөөсү калып кетиптир, экинчисин айтып коелу сиздерге: 0744 77 91ге чалыңыздар дагы, акыркы баасын билип көрүңүздөр. Ички салонун дагы жакшылап көрүп алыңыздар. Боло турган баасы канча экен мунун колго тиери? Бияктыкыбы? Биз мейли анда ички салонду сиздерге көрсөтүп коелу дагы, кийинки унааларды көрсөтөлү. Пацпада кызыл түстө. Эми бул жерде турган Honda Stepwagon RF2 үлгүсүндөгү унааны көрсөтөбүз. Пробег 350 миң километр жүрүптүр. Жылы 2000, 2 объем, 4.5 сурап жатыптыр. Негизи ээси менен сүйлөшкөнүбүздө 4000ге окончательный баасын берем деди. Азыр ички салондогу силерге көрсөтөбүз. 0708 39 60 09га чалыңыздар дагы, акыркы баасын билиңиздер. Балким, 4000 доллардан түшүп бериши мүмкүн. Биз ички салонду көрсөтүп коелу. Мына ээси менен сүйлөшкөндө ички салондору өтө таза деп бизге айтып, азыр көрсөттү. Биз анда ичини көрөлү деп көрсөтүп жатабыз сиздерге. Арты жактарын дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Степ 1 үлгүсүндөгү унаага стоптору дагы өтө өзгөчө, жаңы стоптордон окшойт. Биз кийинкини көрсөтөбүз. Кайрадан ушул эле Степ 2 үлгүсүндөгү унааны көрсөтөбүз. 99, 2000 жылы чыгарылган деп жазылыптыр. 2 объем, 4000 доллар сурап жатыптыр. 0501 194 444кө чалыңыздар. Биз анда сиздерге ички салонун көрсөтүп коелу. Ээси менен сүйлөшкөндө 3.8 окончательно берем деп айтты. Мына ички салондорун дагы көрүп коюңуздар. Бул унаада дагы кошумча маалыматты айта кетсек, эки люк бар экен үстүндө, бир эмес, эки. Люктөр дагы жакшы, отургучтар дагы таза. Артынан дагы силерге көрсөтүп коеюн. Номерине жарыялап койдук. Кызыккандар болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз сиздерге кийинки унааны көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде кара түстөгү турган Спаданы көрсөтөбүз. 2004 жылы чыгарылган, 2.4, 2 объем экен. Баасы 5000 доллар экен. 0709 16 53 53кө чалыңыздар, көрүңүздөр. Баасы дагы өтө кымбат эмес, орто арзан эмес, орто баада жазылыптыр. 5000 доллар сурап жатам деп жазыптыр. Ээси жок экен. Ээси болгондо боло турган баасын билип бермекпиз. Биз кийинкини көрсөтөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, бул азыркы сиздерге көрсөткөн унаа, ээси келип калды. 4.7ге берем дейт окончательный баасыны. Кызыккандар болсо, чалыңыздар, билиңиздер. Биз сиздерге азыр ички салондагы бияк бул жагынан көрсөтүп коеюн. Пробег канча экен? 2 объем, 330. 330 экен, 330. Эки объем, 2004 жылы чыгарылыптыр. Ички салондору дагы чынында өзү көрүнүп турат, өтө тазалыгы. Такси болгонбу, болгон эмеспи бекен? Шаар ичинде эле жүрөт. Бир аз, э? Шаар ичинде жүрөт. Шаар ичинде эле жүрөт. Бишкек шаардын ичинде эле жүрүптүр. Түшүнүктүү, байке, анда. Сизге чоң рахмат. Базарыңыз берсин. Биз кийинки унааларды көрсөтөлү. Honda Step Wagon RF2 үлгүсүндөгү унаа, 99-жылы чыгарылган, эки объем, 4500 доллар. Состояниясы жакшы экен бирок. Ушул унаанын тазалыгын көрүп турасыздар. 0703 19 17 17 деген номерге чалып туруп баасын билип көрүңүздөр. RF3 үлгүсүндөгү унааны көрсөтөбүз. 2003, эки объем экен, 5300 доллар сурап жатыптыр. 0771 62 71 22ге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билип көрүңүздөр. Бул жерде RF2 үлгүсүндөгү унаа ак түстө, өзүңүздөр көрүп турасыздар, өтө жасалгандыгы дагы байкалып турат. 2000 жылы чыгарылган, 304 000 километр жүрүптүр. Эки объем, 4800 доллар. 0501 12 02 02 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билип көрүңүздөр. Мен сиздерге ички салонду дагы көрсөтүп коеюн. Мунун боло турган баасы канча экен? Ээси бул жактабы? Эме, боло турган баасы канча болот колго тиери? Беребиз 300 доллар. 300 доллар түшүп бересиз. Документтери, жасала турган жактары барбы? Жок, документ айтып жок. Ходовой жактары жакшы. Бүт. Только баасын келиш керек, айдаш керекпи? Сизге чоң рахмат. Үстүндө багажник дагы бар экен, мына көрүңүздөр. Кызыккандар болсо, RF2 үлгүсүндөгү унаага кызыккандар болсо, көрүңүздөр, биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Бул жерде дагы бир Step 2 үлгүсүндөгү унааны көрсөтүп коелу. 2000 жылы чыгарылган, эки объем, 4500 доллар. 0777 612 580. Чалыңыздар, үстүндө даяр багажник дагы бар экен. Эгерде сиздер наличка акчаңыздар болсо, 4500 доллардан бир аз түшүп бериш мүмкүн деп, бир аз түшүп берем деди. Чалып сурап көрүңүздөр. Бул жерде 98 жылы чыгарылган Step 1 үлгүсүндөгү унаа экен, эки объем. Негизи 260 миң сом сурап жатыптыр. Эгерде наличка акчаңыздар болсо, 240ка беребиз дейт. Телефон номерди жазып алыңыздар: 0703 44 33 47ге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. 240тан дагы бир аз түшүп берем деди. Чалып сурап көрүңүздөр. Состояниясы деле жакшы. Жылы 98 экен. Бул жерде өзүңүздөр көрүп турган кайрадан Honda Step Wagon Spada үлгүсүндөгү унаа, 2003 жылы, 160 пробег экен. 2.4 объем, бир хозяин экен. Баасы болсо, акыркы баасы 6000 долларга берем деди. Бул жактан дагы көрсөтүп коеюн. Арты жактарынан дагы сиздерге көрсөтүп коебуз азыр. Эми аягында сиздерге ушул унаанын телефон номерин жарыялап коебуз. 0774 28 66 30га чалыңыздар дагы, 6000 долларды шытыр санасаңыздар, берет экен сиздерге. Мына жерде 3 катар стептер базардан чыгып атат. Ушулардан дагы сурап көрөлү. Базар канчага көтөрдү? Сатылдыбы, сатылбадыбы? Байке, ассалам алейкум. Машина сатылдыбы же алдыңызбы? Сатылган жок. А, сатылган жок. Канча деп атасыз? Канчага бересиз? Бер, жазын. Жазылып турабы? Так, 5300 доллар сурап жатыптыр. 2003 экен, эки объем, 390 пробег. Телефон номерди дагы жарыялап коелу анда. 0707 60 33 33кө чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. Бунун жанында RF 2 үлгүсүндөгү унаа турат. Состояниясы деле жакшы экен. Это сиздер издеген стептердин бирөөсү деп койсок болот. Азыр баасын дагы билип көрөбүз, окончательно канчага берет. Байке, ассалам алейкум. Канча экен мунун баасы? 4-1. 4-1. Колго тиери канчага бересиздер? Колго тиери 4-1. 4-1, э? 4-1ге берет экен. Биз анда номерин жарыялап коелу. 4-3 сурап жатыптыр. 2000 жылы чыгарылган, эки объем, 0779 89 12 12. Биз эми кайрадан RF3 үлгүсүндөгү унааны сурап көрөбүз. Салам алейкум. Баасы канча экен мунун? 5-1. 5-1. Колго тиери канча болот? 5. 5 болот. Мына состояниясы деле жакшы экен машинанын. Пробег канча? 144. 144. Телефон номер барбы? Жарыялап коелубу? 709. 0709. А, бул жак жазып коелубу? 0705 84 30 33 экен. Көрүңүздөр. Спада мынасын көрсөтөбүз. Honda иштеп койгон Спада 2004 деген жылы, эки объем. Негизги баасы 7300 доллар сурап жатыптыр. 6-7ге берем дейт. Наличка акча болсо 0500 13 11 18 деген номерге чалыңыздар дагы. Сүйлөшүп көрүңүздөр, балким андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Арты жактарын дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына чынында эле таза экен. Бул жактарын дагы көрүп коюңуздар. Такси болгон эмес да бул. Такси болгон эмеспи? Парижде кафе иштетебиз, ошо 5 жылдан бери ошо кафенин жумушун кылат да. Бул шаарда эле жүрүп тур да машина. Ага, бир боло турган баасы, эгерде сизге наличка болсо, канчага берип саласыз? Ошо 6-7. 6-7ге берип саласыз. Негизи машинаңыз чын эле таза экен бирок. Бул жактан дагы өзү көрүнүп турат. Үстүндө эки багажник дагы бар экен, даяр. Кызыккандар болсо көрүңүздөр, номерин жарыяладык. Бул жерде серебро цветте Пацпада унаасы турат. 2004 жылы чыгарылган, эки объем экен. 6000 доллар сурап жатыптыр. 0703 0774 83 08 08 деген номерге чалып туруп, боло турган баасын сурап көрүңүздөр, канчага берет. Бул жерден Honda Step бүгүн RF3 унаасы дагы базардан чыгып жатат. Көрсөтүп коелу. 2002, 318 пробег жүрүптүр, автомат, 4700 доллар сурап жатыптыр. 0778 18 64 95 деген номерге чалып көрүңүздөр. RF3 унаасы. Бул жерде дагы бир Honda Step бүгүн Пацпада унаасы, 2005, эки объем, 6100 доллар. 0595 59 65ке чалыңыздар. Пацпаданын ички салонундагы көрүп коюңуздар. Эми сиздерге бул жерде турган Honda Step Wagon Spada унаасын көрсөтөбүз. 2004 жылы чыгарылган экен. 252 пробег жүрүптүр, эки объем. 6800 доллар сурап жатыптыр. Наличка акча болсо 6,5га берем дейт. Ички салондагы көрүп коюңуздар. Отуруштары таза. Монитор, камерасы бар. Задний камера бар да. Мотору жакшы. Артындагы сиздерге ачып көрсөтүп коеюн. Эки объемдогу Спада унаасын издегендер болсо көрүңүздөр. Эми бул жагындагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Ага, шуну капотто дагы ачсаңыз бекен. Алдындагы көрсөтүп коеюн. Мына көрүңүздөр. Алдыңкы мотор жактарынан көрүңүздөр, состояниясы таза. Байке, бул каякта жүргөн машина? Шаарда жүргөн. Шаарда жүргөнбү? Такси болгон эмес. Бир хозяин, такси болбогон. Түшүнүктүү. Машинаңыздын ички жактары дагы, мотор жактары дагы Баары таза. баары таза экен, э? Мойка болгон эмес, э? Өзүнүкү? Жок, могу жуулган. А, жуулганбы? Бирок эми өзү деле таза эле болчу да негизи. Түшүнүктүү. Мына көрүңүздөр, эгерде сиздер Honda Step Wagon Spada унаасын издеп жүргөн болсоңуздар, биз сиздерге номерин дагы бир жолу жарыялап коебуз. 0709 40 00 00 деген номерге чалыңыздар дагы ушул унааны көрүңүздөр. Биз сиздерге кийинки унааларды көрсөтөбүз. Ушул Honda Step Wagon Spada унаасын дагы көрсөтөбүз кара түстө. 2004, 235 пробег, эки объем, 6500 доллар. 0773 92 27 77ге чалыңыздар. Артынан дагы көрүнүштөрү, кузовдору жакшы экен. Кызыккандар болсо, чалыңыздар. Эми сиздерге бул жердеги Кыргызстанда айдалбаган, без пробег, кара түстө турган Honda Stepwagon Spada унаасын сиздерге көрсөтөбүз. Бул Кыргызстанда айдалбаптыр, без пробег, өтө таза машина экен. Бирок, урматтуу көрүүчүлөр, бул унаанын баасы жазылбаптыр. Кызыккандар болсо, телефон номерине жазып алыңыздар дагы, чалып сурап көрүңүздөр: 0555 457 272 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билиңиздер. Бул жерде баклажан цветте Honda Stepwagon Spada турат, 2.4 объем, передний привод. Бул унаанын дагы баасы жазылбаптыр, бирок сиздерге номерин жарыялап коелу: 0775 98 57 88 деген номерге байланышка чыгыңыздар дагы, ушул унааны көрүңүздөр. Ак түстө RF3 унаасы, 2003 жылы чыгарылган, 2 объемда, электро дверь, все опции, состояниясы отличный деп жазылып турат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, сыртынан кузовдору дагы таза, ак түстө турат. Баасы болсо 6300 доллар экен. Телефон номери 0554 44 00 13 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. 2004 жылы чыгарылган, эки объемдогу, серебро цветте турган степти көрсөтөбүз. Баасы 8400 доллар сурап жатат экен, передний привод, 2004 жылы чыгарылган. 0705 72 22 77 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. Биз ушул эле унаанын жанында дагы бир ак түстөгү Honda Stepwagon Spada унаасын көрсөтөбүз. 2003 жылы, 2.4 объем, 8999 доллар сурап жатыптыр. 0705 72 22 77 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул унааны дагы көрүңүздөр. Бул жагында RF3 унаасы, 2002 жылы чыгарылган, эки объем, 6800 доллар, 0724 01 08. Кайрадан RF3 унаасы, 2003 жылы чыгарылган, эки объем, расход 9-11 деп жазыптыр. Бир хозяин экен Кыргызстанда. Бул унаа чынында таза, ичинде отуруштардын ар биринде өз өзүнчө мындай чехолдор, целлофандар кийгизилиптир. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына, арты бул жагынан көрүнбөй калат экен, сиздерге артынан көрсөтүп коеюн. RF3 таза унаасын издегендер болсо, көрүңүздөр. Биз бияктан номерин сиздерге жарыялап коелу. Номери 0732 08 07ге чалыңыздар. 6999 доллар сурап жатат экен. Бул жагында Пацпада унаасы, 2004, эки объем, бир хозяин экен. 0732 08 07ге чалыңыздар. Баасы 7200 доллар. Ушул эле унаа ак түстө, 2005 жылы чыгарылган, эки объем, 7000 доллар сурап жатыптыр. Ушул эле номерге чалсаңыздар. Бунун жанында RF3 2003, 6700 доллар, передний привод экен. Бул дагы үч унаа бир хозяинга караштуу экен, номери окшош. Чалып сурап көрүңүздөр, канчага берет. Бул жерде серебро цветте эки объемдогу Спада унаасы турат. Бул жерде дагы 2004 жылы чыгарылган, эки объем, 8600 доллар, 0705 72 22 77. Бирок чынында состояниясы дагы жакшы экен. Достор, ушул Honda Stepwagon Spada унаасын көрсөтүү менен бул видеону жыйынтыктайбыз. Чынында абалы жакшы экен, таза. Бул унаанын дагы үстүндө эки люк бар экен. Өзүнүн оригинал Spada деген дискасы да турат экен, көрүп турасыздар. 2003 жылы чыгарылган, 2,4 объем, 7300 доллар сурап жатыптыр. 0708 88 85 10 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр. Биз сиздерге сунушуңуздар боюнча, көптөн бери комментарийде өтө көп суроолорду калтырдыңыздар. Базардагы аралаш баардык септердин бааларыны, канча болуп атат, канчага алса болот, билип бериңиз деген суроолор көп болду. Кыялыңыздар орун алды деген ойдомун. Эгерде кимдир бирөөнүн кыялы орун албай жаткан болсо, комментарийге жазыңыздар. Биз кийинки чыгарылышта дагы деле болсо кайрадан көрсөтүүнү улантабыз. Видеого сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, каналга жазылыңыздар. Биз силер үчүн кызмат кылууну уланта беребиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.